Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр! Мобу экрандагы чоң гигант кой сатылат, достор, мына көрдүңүздөрбү? Так, ассалому алейкум, байке, кандайсыз? Жакшысызбы? Салам. Жакшы, шүгүр, өзүңүз кандайсыз? Так, бул койдун жашынан баштайынчы, жашы канча тиш экен бул? Жашы эми төрт тишке которду. Төрт тишке котор да, линия бар. Линия кораблевский. Линия корабль дейт, мына көрдүңүздөрбү? Так, мунун бою, а бул чипированныйбы? Ооба, чипированный, кулагында чиби бар. Чип бар экен, достор, мына. Текшерип алгандар текшерип алса болот. Текшерип алгандар текшерип алса болот экен, достор, мына данные чыгат экен полный. Так, жашы төрт тиш, кулагы канча чыгып калат экен эми? Кулагы 19,5, 20 чыгат. 19,5, 20. Кулак мощный экен, цвет сөз жок дегендей. Так, бою канча чыгат мунун? Бою 86, 87 сантиметр. 86, 87 минус плюс. Мынакей, куйрукту караңыздар, мына разрез четкий экен. Так, бул бооз эмес? Бооз кысыры белгисиз да. Бооз кысыры белгисиз дейт. Момдой болгон чоң кой экен, четкий. Так, бул бирди тууганбы, туй элек ошондо? Бирди тууган, ал бооз болсо экинчисиге болот да. Бирди тууган жаш кой экен. Так, мунун баасы канча? Баасыны 100 000, бир аз кем болот. 100 000 тоголок. Бир аз кеми бар. Соодалашуу жолу болот. Соодалашуу жолу бар экен. Вариантычы, вариант? Вариант жок, вариант жок. Вариант жок. Наличка. Только акчага. Жакшы, мына номерди калтырам, толук маалыматты алып соода кылсаңыздар болот. Кимде ким ушундай чоң кой издеп атса, достор, видео менен бөлүшүп кетиңиздер, лайкты басыңыздар только.